дағдысы белгілеп қойшуыз керек. Азыр бұл командалардың қайсынысы жеңіске жетшет деген сұрағы тап-тақыр сөз айту дейлік мүмкін емес. Екі командада тең әлбетте жоғарғы мүмкіншілік бар. Бірок Наке Четинди командасы бұға чейінке Бишкек шаарынын 141 жылдыгына арналып уюштурулган облустук мелдештен Чүй облусу жана Бишкек шаарынын гана командалары катышкан ал мелдешке. Ал жакта болсо алар болгону республикалык мелдешибиздин тушоо кесүү экинчи орунду ээлеп калды. Бирок финалда өтө ири эсепте келечек Бишкек командасына жеңилип калгандыгын биз айтып коюшубуз керек. Тилекке каршы келечек командасы бул мелдештен катышуудан баш тартты. Себеби эмнеде экендигин мен айта албайм. Балким келсе жогорку деңгээлдеги оюн болмок деген оюн бар, бирок азырынча келечек командасынын башка өздөрүнүн ойлогон иштери болушу толук мүмкүн. Балким ким билет, жакын аралыкта ал команда өздөрүнүн күчүн башкан ушул улуттук чемпионаттардын биринде көрсөтүшү мүмкүн. Азыр кызыл кийимчен бул Четинди командасы, Бишкек шаары ал эми Ал Каната командасы болсо, алар сары түстөгү жаат. Келиңиздер курамдарды бат-баттан тааныштырып жиберели. Биринчи болуп Ал Каната командасынан баштай турган болсок, курам төмөнкүдөй. Биринчи катар саны менен команда капитаны Сүйүнтбек Орозбаев өзүнүн Мустанг аттуу аргамагы менен ойнолуп барат. Ал эми анын атаандаш командадан команда капитаны жөнүндө айта турган болсок, ал Самат Кушчугулов. Эми курамдарды толук тааныштырып өтөлү. Четинди командасынын экинчи номердеги оюнчусу бул Көкбет аттуу аргамакты минип жаткан Жакшылык Ошойматов, андан ары үчүнчү Амантур Шекелов, төртүнчү Бек Эрмек уулу Телтору, бешинчи Кантай Алмезгилде эсеп сандары ачылды. Деги чекти жок, дагы да болсо чао уланып жаткан учуру. Урматтуу мекендештер, мен бат-баттан курамды тааныштырып жиберейин. Себеби курамды тааныштырып жатканда кандайдыр бир өзгөчө окуя орун алып кетпеш үчүн. Алтынчы Азат Кемелбек уулу Торчик, андан ары жетинчи Нургазы Русланбек уулу Заговор, сегизинчи Адилет Дүйшөнбек уулу Идальго, тогузунчу Бекмурат Садыров Шахмат, онунчу Калысбек Кыдыков Сыймык, он биринчи Санжар Идрисов Валюта, он экинчи Сагын Исабеков Сары. Ал эми Шекелов Амантур 94 азыр гана Четинди командасын тааныштырды. Эми Ал Каната командасынын курамын тааныштыралы. Сүйүнтбек Орозбаев ал Мустанг менен ойноп жаткан чагы команданын капитаны. 91 жылкы чапканаты Торчик Русланбек уулу Нургазы 94 экинчи Кенжегул Бейшеев чагылган. Үчүнчү Тойчубек Коргонбаев Байгашка, төртүнчү Азамат Шабданбеков Шамдагер, андан ары бешинчи Мурат Бишибаев Спартак, алтынчы Улан Исаков Золотой, жетинчи Талайбек Байсубек уулу Данакер, сегизинчи Беккелди Бакелди Чолпонбаев Сүлүккара, ал эми тогузунчу бул Марс Бакберди уулу Көкчар аттуу аргамагы менен ойноп жаткан болсо, онунчу Кененбай Өмүралиев Бойко, 11-чи Акыл Сагынбеков аларча, 12-чи Бакыт Майрамбек уулу Самурай. Мына ушундай курам буйруса азыр жогорку деңгээлдеги оюн көрсөтүп жаткан чагы. Ал эми Акыл Сагынбеков ортого жекеме жеке чыккан Ал Каната командасынын оюнчусу Улакты эңип алды жана ал азыр өзүнүн чабуулун улантууга толугу менен мүмкүнчүлүк алып, жакшы бир чабуулду улантып жаткан чагы. Биз албетте Четинди командасынын биринчи аракетиндеги чабуулун көргөнбүз. Азыр болсо тескерисинче Ал Каната командасы уламдан улам кооптуу жүрүштөрдү өнүктүрүп отурууда. Бул деген албетте чындыгында биринчи лиганын чемпиондору бул беттеште кайсы бир деңгээлде фаворит экендигинен кабар берип турат. Дагы да болсо чабуул токтой элек, азыр салым болуп калышы мүмкүн. Өзгөчө
жақшы мүмкіншілік пайда болып жатқан мезгіл, жана улақты таштауға азыр ешкім мүмкіншілік ала албай жатқан ұшыры. Екі өліп азыр жақындап келді. Чамамда четінде командасы азыр алғашқы өткөру алу улақты атандаштарына таштатып қойу арғасыз болышты. Мәке бүгінгі бүттеште өзінің көк атыменен ойнап жатқан Мұрат Бешебаев команданың ең бір мықты ойыншысы, бірінші лиганың бомбардири деп айтсам да болады. Есеп сандарын ачып, өз командасын алдыға сүйдіріп чыққан чағы. Шынты Алқанатта командасы есеп сандарын ачып кетті. Еме осы андан ары жүріш ойын уланат. Еме четінде есеп сандарын теңеуге батырақ әрекеттен көріш керек. Бұл болса, бұл команда азыр ири есепте артта қалып қалшы толық ықтымал. Қайрадан әлі ұлақты Алқанатай командасын ойыншылар жерден еңу алды. Байқай тұралы сары кемшендер азыр кейінгі өзгөчө бір жүрішті жасауға мүмкіншілік қараштырып жатқан чағы. Азыр кейінгі кезектегі чауыл. Дауысы Марс Бақберди уулу Алқанатай командасынын ойынчусу. Ал улак менен алдыга бара жаткан мезгили, бирок бул ирет сүрмө топ өз ордуларында бекем болууда. Албетте улак али талаанын ичинен чыга элек, тагыраага аут боло элек. Анткен менен мына эми сүрмө топ баарын тең сыртка чыгарып жибергендигин байкадык. Ойын даласындағы областық даражадағы қалыс көк атты мініп жалын жалбыртатып жапқылап ойынға көзөмөл салып жүрген Чотов Алмаз. Ойынды ортодогу айлампадан аутқа чыгып кеткенге байланышты жалғастырабыз. Ортодогу ойынчылар жекеме-жеке. Четинди командасынын жекеме-жеке ойынчысы Адилет Дүйшенбеков жана Сагынбеков жекеме жеке чыгуу эрөөлү орун алат. 8-мүнөт урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, Акыл Сагынбеков жана ага каршы Адилет Дүйшенбек уулу азыр жекеме жеке эрөөлүндө. Чындыгында бул жерде азыр кайсы спортчунун багы жанат айтуу кыйын, анткени менен четинде командасынын оюнчусу биринчи болуп булакты эңүү алууга аракетин көрдү. Анын аракети жаман эмес, эми өзүнүн өнөктөштөрү менен биргеликте кандайдыр бир жакшы чабуулду улантууга азыр мүмкүнчүлүк жаралышы мүмкүн. Бир атаандашын ал жазгырып артка калтырды, эми ылдамдыкты кошо турган болсо азыр чабуулду жогорку деңгээлде өнүктүрүүгө толук мүмкүнчүлүк алат. Акырындап четинди командасынын оюнчулары азыр эсеп сандарын теңөөгө жакындап бара жаткан учур, бирок коргонууда Алканата командасынын оюнчулары чындыгында мактоого арзырлык жакшы оюнду көрсөтө алды дагы. Эми биз кезектеги жекеме жеке чыгууга ортоктош болобуз. Азырынча жекеме жеке чыгууда командалардын абалы дээрлик бирдей десек жаңылган болбойбуз. Бирде biggest and strongest survive here. A million pictures are painted on this canvas. These four Келиңиздер жекеме жекеге ортоктош бололу. Азыр мына четинди командасынан Бекмурат Садыров шахмат менен чыккан болсо, ага каршы Алканата командасынын оюнчусу бул Алканата командасынан азыр Бекмурат Садыров деп жазылууда. Демек дал ушул оюнчу, бирок эмнегедир Бакыт Майрамбек уулуна окшошууда. Азыр болсо мынакей чабуулда кайрадан улакты
ең алуға әрекет қылған. Ал қанатта командасы жақсы бір жүріш өнігіп жатқан чағы. Четінде командасының ойыншылары ортадағы атандаштарының чауылынан ұл тайғазамды жақсы ілі қорып жатқан мезгіл. Әнткен менен ал қанатта командасының шындығында өте жақсы делінген, мұқты делінген ойыншылары бар. Андықтан айлаш керек. Қазір болса чауылдағы да осы өлігі жаңа жиынтық өзгеріп, ұшыл есептер өзгеріп қалшы толық ықтымал деген шекте. Четінде командасы азырынша қорғануны мұқты көруді. Әнткен мені мұна қараңыздаршы. Не деген салым? Не деген салым? Өте қос салымдардың бірі олды. Чындығында бұл жолы Алқанатта командасының ойыншысы бұл жаңыл басам Генінбай Өмірәлиев есеп сандарын Ақыл Сағынбеков болған кен есеп сандарын 2-0-ге өзгертіп жіберді. Нашындай азыр ачынды онда 2 командадағы құйын чапқын болып өті жоғарқы деңгейдегі ойынды өткөрді. Ошол мезгілде Ысқөлдің ауасыдағы Ысқөлдің шамалыдағы аға аралашып өзгеше бір торнада жаралып кетуде болып жатқандығын байқодоз. Олақ жерде 2-0 есебінде дағы болса Алқан Ата командасы алдыда келе жатқандығын белгілеп қойшыңыз керек. Шындығында бұл беттеште фаворит қатары біз ешкімді айта алмаймыз дегенбіз башында. Шындығында дағы айта алмақ емесмін, мен айта алмақ емесмін, бәлкім сіздер айтышыңыздар мүмкін әлі. Әнкен менен фаворит атымында бізге өзінің үшін шығарып жатқандай. Біз фаворит біз бұл беттеште біз ұтуға жақынырақ біз дегенде. Ал әлбетте Талас облысынан келген Алқанатта командасы болуда. Зырш Улақ қайрадан сыртқа шығып кеткендігіне байланышты жеке шығу ереуілі қатталады. Ойынды ортадан жалғастырамыз. Мына 9-шы майды күтіп ұшыл чемпионатта жақшына қай қызмат қылалы, ұшыл чемпионатты татына қай өткөзі олалы, негізелі адам баласының емдені баштаса, қандай жүргі қазір ортада жаңа қайрадан четінде командасының ойыншысы Улақты еңу алды. Азыр жақшы чауылды ұйыштыруға мүмкіншілік бар. Идальго менен Садыр Бекмұрат. Четінде командасының ойыншыларына емі Алқанатта ойыншылары мүмкіншілік бербей алдыларын жолдорын тұрып, сүрме топ сыртқа шығаруға әрекеттен өді. Бекмұрат Садыров Улақ менен болчу. Емі мінекей таптақыр Улақ жерге түшіп қалғандығындағы байқаудыз. Құрматты көк бөрішілер, аржағынан діле бастырса болотта емі. Көрішілердің алдындан өтпейлі қойсыңыр, құрматты көк бөрішілер. Азыр Улақ жерде ешкім мен албай жатқан мезгілем. Ар жағына шығып алғыла тем, осыны айттырмай. Екі команданың ерөлі, анакей, егерде бір мүтін ішінде Улақ алынбаса, қайрадан жекеме жеке шығуда уланышы күтілет. Азыр жақшы бірінші олып Улақты қайрадан четіндік оның ойыншысы еңіп кеткен. Бірок Санжар Идрисов өзінің чауылын андан ары өніктүрі алған жоқ. Жиынтық болғаны аут менен бүтуді. Емі осы қайрадан жекеме жеке шығуға ортоқтош болауыз. Азыр кімдер шығады? 9-шы номердегі Бекмұрат Садыров, ал четінде командасынан шығуда. Ал емі аға қаршы Ақыл Сағынбеков Ала Арша менен ортаға шықты. Ала Арша бұл Алқанатта командасының негізгі ойыншысы. Мұндай айтқанда жекеме-жекедегі мұқты ойыншысы. Ал еме аға қаршы шығып жатқан шахмат
туу ат жөнүндө дагы биз жакшы сөздөрдү айта алабыз. Чындыгында азырынча бул оюнда жекеме жекеде өз командасына жакшы эле жардам тийгизүүдө. Анткени менен оюнчулар өздөрү бир аз чабалдык кылып жаткандай убакты оң тарапка, оң такымга басты. Эми Бекмурат Садыров акырындап кийинки чабуулду уюштурууга чыкса болот. Байкай туралы Бекмурат Садыров азыр улак менен анын жолун 3 коргоочу тороп жаткан учуру. Бирок Бекмурат Садыров аны өзүнүн өнөктөшү менен бирге дагы бир өнөктөшү жардамга келди жана улак кайдан жайдан мен көргөн жокмун. Ал Канада командасынын оюнчулары алып кеткен экен. Эми күтүлбөгөн жерде окуя ушундай өзгөчө тарапка өзгөрүп кетти. Дагы биз кайрадан оюн талаасындагы жекеме жеке чыгууга ортоктош болобуз. Азыр мыкты делинген эрөөл орун алат деген ниеттебиз. Чотов Алмаз бул жерге 9-май улуу жеңиш күнүнө арналган республикалык мелдеште жети калыс тең бирдей аттанып калыстыгын жүргүзүп аткан калыстар тобуна биз деген алкыш айтмакчыбыз. Албетте оюн талаасында көк бөрүдө калыс болуш ер жүрөктүк керек, кажырба керек. Кайрадан эле жекеме жеке биз буга чейин эле айткан эки оюнчу кайрадан ортодо. Ошол эле шахмат менен Бекмурат, Бекмураттын атаандашы Адилет Дүйшөнбек уулу Акыл Сагынбеков азыр бул ирет эми Ал Канада командасынын намысын коргоп жаткан чагы. Алды, четинде алды, эми аутка чыгып кетпес экен. Азырынча улак сыртка чыга элек. Жерге түшүп калды. Ошол нерсени биз унутпашыбыз керек. Бар тең жайында четинди командасынын оюнчусу улакты эңип алууга жетишкен. Бирок 4-чү номердеги оюнчу андан ары улакты эңип алып кандайдыр бир чабуулга чыгууга мүмкүнчүлүк таба албады. Эми болсо биз кайрадан жекеме жеке чыгуу эрөөлүнө ортоктош болобуз. Так. Жекеме жеке чыгуу эрөөлү катталат. Ошол эле 9-чу номердеги четинди командасынын оюнчусу бул 9-чу номердеги Бекмурат Садыров. Ал эми ага каршы Ал Канада командасынан Кенжегул Бишеев чагылган менен чыкты. Кенжегул Бишеев дагы абдан бир белгилүү оюнчулардын катарына кире баштады. Айрыкча ошол буга чейинки болуп өткөн мелдештен кийин, Нооруз мелдешинен кийин өз учурунда ал оюнчуга дагы биз сөзсүз түрдө мыкты экендигин белгилеп койсок болот. Аут, улак сыртка чыгып кетти. Караш керек, караш керек. Эми ортодогу жекеме жеке тегерек чийиндин ичинде кайрадан биз жекеме жеке чыгууга ортоктош болобуз. Азыр кайрадан коргоочулар менен бирге аутка чыгып кетти Бек. Ортодон оюнду жалгаштыралы. Ортодон оюнду жалгаштыралы. Эки команда тең. Нооруз чемпионатында мыкты оюндарды көрсөткөн көк бөрүчүлөр кайрадан улуу жеңиш күнүнө арналган республикалык мелдеште кайрадан кезектеги жекеме жеке азыр көк бөрү федерациясынан 20 жекеме жекеге ортого негизи түпкү тамырынан 22 Кенжегул Бишеев жана ага каршы Бекмурат Садыров шахмат менен чыккан экен. 20 жылдык мааракеге буга чейинкидей эле эрөөл орун алат. Буга чейинкидей эле улак үчүн чоң талаш. Атуулдун оюну кыргыздын көк бөрүгө салым кошкон буга чейинки
Жана ақырындап Бекмурат Садыров улақты ең алу да ұнтақымға басылып, дару чауылға чығыш керек аннан кейін. Тоқтаусыз түрде көріп тұрау салқаната командасының чауылдағы ойыншылары дағы, қорғанудағы ойыншылары дағы мұқты екен деген. Зыр әме ақырқы секундалар, ұшылықтан ептерек ойлы ойыншы керек. Бекмурат Садыров жақшы азыр атандаштарының қорғанынан қайтты ашылып чықты өзінің өнік төшін өткөріп беруді, мұншалық көп өткөріп беру әшіндіғында азыр чауылды жоғы денгелді ұйыштыруға чоң тасырын тегізіші мүмкін. Шонды оқуя орын алдым. Жегінде орын алып жатқан. Көк бір ойынша республикалық 9 май ауылу жеңіштен ұрматына арналып ұйыштырылып жатқан қырғызстандық клубтардың жолбысы ички клубтардың ортосындағы мелдеш улану да азыр ачандыгында улак кимди экен деген да жада калса жакшы көрүү мүмкүн болгон жок. Анткен менен эсеп сандары 3-0 өзгөрүп калды. Өтө бир кызыктуу, өтө бир мыкты чабуулду жасады ал каната командасы. Чагылгандай эле эсепти өзгөртүүгө жетишти. Эми четинде командасынын оюнчулары эмне кылат? Өзгөртүш керек абалды, өзгөртүш керек. Ал каната барган сайын күчтөнүп, аттары дагы күчтөнүп, оюнчулары дагы күчтөнүп калгандыгын өзгөрүүдөбүз. Барып-барып ал каната командасы жогорку лигада ойногонго толук мүмкүнчүлүгү бар экендигин мына бүгүнкү беттештен улам бизге тастыктап жаткан учуру. Себеби четинде командасын албетте жогорку лигадагы командалар оңой эле утуп келишкен, биз көргөнбүз ири эсепте. Бирок мынакей биринчи лиганын командасынын дагы жеңип жаткандыгы болгону дагы абдан ишенимдүү жеңип жаткандыгы бул өз учурунда мынакей ал каната командасынын оюну ого бетер жакшырып барган, жакшырып келе жаткандыгынан кабар берип турат. Азыр болсо улак ортодо чоң талашка түшүп жаткан мезгили. Биринчи болуп эңип алган бул кайрадан эле 9 номердеги четиндик командасынын оюнчусу. Эми ал мыктылап такымга басып алган соң жакшы бир чабуулду уюштурууга сөзсүз түрдө жол таап алдыга барып көрүшү шарт. Эми өткөзүп берейин деп атат окшойт. Жаман эмес, өзүнүн өнөктөшүнө өткөрүп берди. Оң такымга баскан бойдон азыр четинди командасынын оюнчулары жүрүшүн улантууга бүт аракетин көрүп жаткан учуру. Өтө жогорку деңгээлдеги кылчайнаш бул беттеште болот деген. Бирок эсеп сандары 3-0 болуп калгандыгы бул албетте интриганы бир аз да болсо азайтты. Анткени менен четинде командасынан биз дагы да болсо жогорку деңгээлдеги оюнду күтүүдө. Сүрмө топ кайрадан улакты сыртка чыгарып жиберди. Эми болсо кийинки жекеме жеке чыгуу ирөөлүү болушу керек. Чындыгында азыр аба абдан салкын болууда. Чолпон ата шаарында билбейм так температуранын көрсөткүчү кандай. Анткени менен оюнчулар эч кандай ысыган жок деп айтсам болот. Бирок мынакей оюн барган сайын кызып оюндагы температура көтөрүлүп бара жаткандыгынан менин эч кандай күмөнүм жок. Азыр болсо улакта улакты такымга баскан бул четинди командасынын оюнчусу өзүнүн өнөктөшү бир аз тоскоолдук жаратып койду. Керек жок, жакшылап өткөрүп берүүнү жасаш керек. Биз чын айтышым керек, мен азыр талай ээлерине тагыраагы ал каната командасына караганда четинди командасын кийинки салымын күтүүдөмүн. Себеби эгерде эсеп сандары 3-1, 3-2 болуп өзгөрсө оюндун кызыгы ого бетер арта түшмөк. Бул нерсеге менин кыппындай дагы күмөнүм жок. Азыр болсо улак кайрадан сыртка чыгып кетти. Эми жекеме жеке чыгуу ирөөлү кайрадан орун алат. Биз ал нерсени күтүүдөбүз. Улак
азыр четиндик командасынын оюнчулары тарабынан ортого бара жаткан мезгили. Торайгыр командасы 3-чү оюнду оюн жүргүзгөн Аксу Торайгыр жана 4-чү оюнубуз соңку ортого ташталды жана андан ары күрөш уланат. Дагдылуусу жекеме-жекеде четиндик командасынын оюнчулары мыкты, бирок ушул жекеме-жекеден суурулуп чыгып андан аркы чабуулдуу антууга бул команданын дагы мыкты аракеттерин биз көрө албай келүүдөбүз. Эми тилекке каршы деп дагы айта албайм, бактыга жараша деп дагы айта албайм. Чындыгында азыр Талас облусунан келген Алкан Ата командасынын коргонуу аракетине, алардын баягы физикалык жакшы даярдыгына баа берип коюшубуз керек. Азыр Улак менен кайрадан Сар Кийимчендер, алар өздөрүнүн дагы бир мыкты чабуулун уюштуруп бара жаткан мезгили. Эмне болуп кетет деп баарыбыз тең карап турган учурубуз жана Алкан Ата командасы абдан жакшы мүмкүнчүлүккө ээ болууда. Акыркы аракет кандай болот, ал нерсеге биз бул жолу жооп ала алган жокпуз. Азыр четиндик командасынын оюнчулары коргонууда каршылаштардан Улакты тартып алууга аракетин көрүп жаткан мезгили, анткен менен оңой болбошу турган иш. Албетте Улакты өздөрүнүн карамагына алып, андан ары чабуулга чыгуу бул жерде өтө кыйын болот. Көрүнүп турат кыйын болору, анткен менен мынакей Алкан Ата командасы логикалык жактан алып караганда бул беттешти толугу менен жыйынтыктаганда эсеп сандары 4-0. Эсеп сандары 4-0, ишенимдүү түрдө Алкан Ата командасы алдыга жөнөгөн учур. Азыр Бекмурат Садыров ортого, а жок, бул Бекмурат Садыров эмес экен, 9-чу номердеги Бекмурат Садыров аттуу оюнчу, бул четиндик командасынын оюнчусу. Ал чындыгында жекеме-жеке чыгууларда абдан жакшы оюн алып барууда, анткен менен чабуулда бул команданын оюнчулары уктап жаткандай, эч нерсе, эч кандай бир өзгөчө аракетке машыктыруучусу кызыл кийимчендер али барып көрө элек. Анын даамы кандай болорун дагы менин оюмча алар жакшы билишпейт. Бул сөздү албетте түшүнүү менен кабыл алат деген ниетим бар четиндик командасынын көрөрмандары. Азыр болсо кайрадан жекеме жеке чыгып калышы мүмкүн, эгер деле тараптар Улакты жерден эңип албаса. Бирок кайсы бир команданын оюнчусу Улакты алууда, бирок чоң талаш мынакей орун алып жаткан чагы. Ушул жерде жардамга келсе, бир жолу эле ортого урдуруп койсо Улак четиндик командасынын карамагында болуп калмак. Эмнегедир оюнчулар кандайдыр бир олуттуу аракеттерден коркууда. Жакшылык Кошойматов жөнүндө айтуудамын. Жакшылык Кошойматов чындыгында өзүнүн өнөктөшүнө бул жолу туура жардам бере алган жок. Ал эми Улак азыр кайрадан чоң талашка түшүп жаткан мезгили. Жыйынтыгында Азамат Алкан Ата командасынын оюнчусу бул жерде Улакты тартып алды. Чындыгында кара күчкө басым жасап ойноп жаткандыгын биз буга чейин дагы айтып өттүк. Оюн жүрүшүнө биз ошол нерсени чындыгында көрүүдөбүз. Азыр эми кайрадан ортого ташталат. Мынакей ортодо жекеме-жеке чыгуу ролу орун алып жаткан учур. Бул жерде да байкасаңыздар четиндик командасынын оюнчусу алды, анын жардамчылары гана ким жардам берет бул оюнчуга. Таптакыр таң калыштуу окуя. Өзү жөнөш керек, өткөрүп берүүнүн эмне кереги бар? Чындыгында артынан атаандаштары келе жаткандыгын көрүп турат Бекмурат. Эмне үчүн өткөрүп берүүнү жасады? Ой, абайлаш керек. Абайлаган жакшы болот.
бир ончу жинтыгында жаракаттагы ал калышот. Албетте эч ким жаракат алып калышын биз каалабайбыз. Бирок тилекке каршы бул жерде мынакей азыр жаракат алып калуу болгондугун байкоодобуз. Чот аба алмас, кандай чечим чыгарат? Эми эркин абалда оюн уланат. 7-чи номердеги оюнчу азыр бутуна туруп акырындап алмашууга бара жаткан чагы. Дал ушул 7-чи Катар санындагы четинди командасынын оюнчусу Нургазы Русланбек уулу буга чейин кулап кетти. Азыр улак жерде биринчи болуп аны эң алууга Санжар Идрисов аракеттенген. Бирок анын аракети өтө деле бир өзгөчө болгон жок. Толугу менен беттештин жарым бөлүгү артта калды. Жалпы 1 саат оюн болсо 30 мүнөт артта калган учур. Биринчи тайм толук, экинчи таймдын жарымы бүттү. Эми да калдыда оюндун жарым бөлүгү бар. Бул учурда эми жаза мамыда турган 4 улакты салып, четиндик командасы атаандаштарына жетип бара алабы деген суроо барыбызды барыбыз үчүн кызык болуп турган учур. Бирок барышы мүмкүн албетте, бирок ошол эле мезгилде Алкан Ата командасынын оюнчулары дагы жөн турбашы турган иш. Алар дагы өз учурунда кандайдыр бир жакшы чабылдарга барууга жол издеп көрүшөт. Келиңиздер, жекеме жеке чыгуу эрөөлү кайрадан катталып жаткан мезгили бул ирет дагы четиндик командасынан буга чейин жеңишке жетишип жаткан жекеме жекеде Шахмат менен Бекмурат Садыров чыккан болсо, ал эми Алкан Ата командасынан Тойчубек Коргонбаев Байгашка менен чыккан. Тойчубек Коргонбаев бул жолу атаандашын таптакыр ортого жолотпой ойноп жаткан мезгили шахматтын күчү азыр аздык кылууда. Балким жок шахмат акырындап ортону ээлеп жаткан мезгили, эми улакты эңип алуу гана калды. Улакты жакшы эңди чындыгында. Бекмурат Садыров азыр чыгып туруп эле дароо чабуулга өзү жөнөш керек. Жок, өткөрүп берди өнөктөшүнө жана эми азыр эми өнөктөштөрүнөн жардам сурайт. Жакшы бир мүмкүнчүлүк орун алууда. Эсеп сандары өзгөрдү. 4-1. Мынакей бар экен го. Бирок бир оюнчу мынакей сыртта калгандыгын дагы биз белгилеп коюшубуз керек. Жаза маамында болчу бир оюнчусу. Алкан Ата командасынын ошого байланыштуубу айтор. Мынакей азыр өтө жакшы чабуулду уюштуруп четиндик командасынын оюнчулары эсеп сандарын кыскартууга жетишти. 1 экинчи таймдын 12 минутасы. Улак жерге ташталган мезгил оюн андан ары уланат. Кайрадан четиндик командасынын оюнчусу улак менен четинди азыр бири бирине өткөрүп берүүдө, бир аз кечигишүүдө. Мына ушул жерде бир оюнчу ылдамдыкты кошуп барып туруп жардамга келиш керек. Эми ал эми Алкан Ата командасынын оюнчулары өтө туура коргонууда. Бул команданын оюнчуларына биз албетте өз баабызды беришибиз керек. Абдан бир мыкты оюнду көрсөтүүдө. Ал эми Адилет билдирмеген айтканда, азыр болсо кайрадан кызыл кимчендердин жүрүшү балким олуттуу жүрүш болушу мүмкүн. Ал сөздү мен жыйынтыктагы чакты улакты Алкан Ата командасынын оюнчусу ишенимдүү алып койду. Азамат эми Алкан Ата командасынын чабуулу орун алат. Өтө жакшы зымырыктай эле сызып бара жаткан мезгили, бирок өз учурунда жетип келди. Азыр 4-чү Катар санындагы Алкан Ата командасынын оюнчусу Азамат Шабдамбеков чабуулду андан ары уланта алган жок. Анткени менен азыр өз жүрүшүн өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүгү бар болчу. Эмне болду? Бир аз токтоо болууда. Эмне үчүн? Жаза маамыга кайсы бир оюнчу кетеби? Жок, баары тең жайында. Оюн андан ары
уланат, қалыс қайрадан ойнулантуға рұқсатын берді. Азыр болса, қаната командасы чауылды. Талас командасының бетте жүзінің екінші таймы. Мұқты денгелді уланып бара жатқан мезгілі. Бірок ушул жерде балким улакты тарттырып коюшу дагы мүмкүн. Оюн таласындагы башкы калыс чоту алмаз. Жакшы, мынакей каната командасынын оюнчулары азыр толугу менен жакындап келди. Дагы бир айланып, андан ары улакты таштаса болот. Мынакей өзгөчө жакшы тактика, бирок кайдан жайдан билбейм, четиндик командасынын оюнчусу пайда болуп, натыйжада куткарып калды. Кийинки салымдан эме осу улак жерде тайгазандын биз көрүп жаткан капталында жаткандыгын көрүбүз. Азыр улак кайрадан чоң талашка түшүп жаткан мезгил. Экөөлөп ыргытты, бирок улак дагы да болсо түшө элек. Азыр оюнчуну түртүш керек, улакты эмес оюнчуну түшүш керек. Түртсө ошондо улак түшмөк, бирок бул ирет ал каната командасынын четтеги оюнчулары андай кадамга барган жок. Өзгөчө бир көрүнүш орун алып жаткан учур. Кайсы команданын оюнчусу кулап түшүп аты дагы мынакей жайдак кеткендигин көрөбүз, эми жайдак эмес, аты качып кеткендигин көрөбүз. Азыр улак кимдин карамагында жакшыраак позицияда экендигин мен айта албайм. Кандай абалда экендигин айтуу дээрлик мүмкүн эмес, өзүңүздөрдү эле көрө албай жатсаңыздар керек. Бирок азыр акырындап четиндик командасынын оюнчулары сүрмөт топту ишке киргизип, улакты алып турган оюнчуну сыртка чыгарууга аракетин көрүүдө. Чындыгында бул башкы тактикалык жүрүшү деп айтсам да болот. Четиндик командасынын себеби алар сыртка чыгарып жиберсе, ал эми андан ары кайрадан жекеме-жеке чыгуу орун алат дагы. Жекеме-жеке чыгууда азырынча четиндик командасынын оюнчулары бир аз мыктыраак, ийгиликтүүрөөк болуп жаткандыгын көрдүк. Ооба, аут. Эми биз кайрадан жекеме жеке чыгууга ортоктош болобуз. 16 минута. Экинчи таймдын 16 минутасы. Садыров Бекмурат жана Сагынбеков Акыл. Акыл ал каната Талас командасында, Бекмурат четинде Бишкек командасынын жекеме-жек оюнчулары ортодон оюнду улап аткан. Так, кечиресиздер. 3-чү номердеги ал каната командасынын жекеме-жек оюнчусу Коргонбаев Тойчубек. Тойчубек. Тойчубектин оң такымында улак. Улак ортодо айлампадан чыга элек. Ортодон улак чыга элек эреже боюнча. Эми акырын, акырын жайрак. Hop! Bara geldi. 17. minutada. Beyşebayev Murat 87. yılı Gökbörücü çapkanatı Spartak. Bir gol çağı koyalı. Tatnakay upay için. Yaşı. Balanın emgegin bağımda turgula urmatı görmandar. Ой, бара келди. Кененбай. Өмүрәлиев Кененбай. Акырын. Ой, акырын, акырын Кененбай. Не. Каскадер и трюктар кетип атат. Деген жоболбай эле аутка чыгып кетти. Мамайлагыла.
екінші тайм есеп 5-1 есебінде Бекмұрат алды, ойынды толығыменен алды Бекмұрат. Бекке өткөзіп берді. Бек, баратасың Бек. Ой, бара келді. 19-ші минутада Бек бір ұпайды өз командасының қапшығын алып келді. Ақырғы минута. Эрмегулу Бек. Ошондой эле четинде Бишкек командаларынын ортосундагы беттеш уланат. Азыр 3-чү таймга жетип келдик. Эсеп сандары 5-2. Ал Канада командасы алдыда келе жаткан учур. Азыр болсо Улак менен четинде командасынын оюнчусу Бек Эрмегулу. Бирок Бек бул жолу атаандаштардын курчоосунда калып, натыйжада сүрмөтөп аны Улагы менен кошо сыртка чыгарып жиберди. Чындыгында биринчи бөлүк 2-0 эсебинде Ал Каната командасынын пайдасына жыйынтыкталгандыгын көргөнбүз. Андан кийин экинчи бөлүктө 4-0 эсебине чейин жеткирди. Бирок андан кийин четинди командасы дагы чабуулда өздөрүнүн күчүн көрсөтүп 1-2 салымды жаратты. Ал эми Ал Каната бир Улакты таштоого жетишти. Жалпысынан эсеп мынакей таблодо 5-2. Эми айтуу кыйын, азыр четинди командасы атаандаштарын кууп жетип баратты. Бирок алар кайсы бир деңгээлде өздөрүнүн баягы күчүн ушул жерде сынап көрүүдө. Ал эми Ал Каната командасы бул беттеште фавориттигин азыр көрсөтүүдө, өздөрүнүн мыкты экендигин далилдеп жаткан чагы. Бир гана жекеме жеке чыгууда гана четинди командасы күчтүү болбосо, калган бардык жакта азыр аттары дагы, оюнчулары дагы ушул жекеме жеке көк берүүчүлөр ортодон оюнду жүргүзүп аткан Ал Каната командасынын пайдасында калууда. Ой, абайлаш керек. Жакшы, бирок Улакты такымга басты. Жана ушул жерде Бек турган Сатаров, азыр болсо Бекмурат Сатаров кечирсин, өзүнүн өнөктөштөрүнө өткөрүп берүүнү жасайт. Анын башкы максаты командалаштарына өткөрүп берүү. Балким өзү эле кандайдыр бир чабуулду өнүктүрүп көрсө болчу да. Жакшы мүмкүнчүлүк пайда болууда. Азыр байкай туралы. Коргонууда Ал Каната командасы жаман эмес, жана четинде командасынын бул чабуулу дагы бүттү окшойт. Себеби ушундай бир жолу атаандаштарын кайтаргандан кийин Ал Каната командасы экинчи жолу такыр жолотпой жаткандыгын көргөнбүз. Азыр Улак кайрадан кийинден сыртка чыгып бара жаткандай көрүнүүдө. Улак эле сыртка чыга элек, бирок четинди командасынын оюнчулары Улакты атаандаштарына тарттыруу алдында тургандай. Мынакей каптал калысынын кызыл желеги желбиреди дагы. Азыр болсо Улак кайрадан ортого ташталат. Жекеме жеке чыгуу эрөөлүн көрөбүз. Көлдөр командасынын жетекчиси жана Торайгыр командасынын жетекчиси комбинатор жолу келип койгула. Жекеме жеке чыгуу ортоктош командасынын жана Торайгыр командасынын жетекчиси анткен менен абдан жекеме жеке чыгуулардын саны командасы менен Торайгыр командасы көп болууда. Кароодон өткүлө деген жоболбой эле ортодон оюнду жүргүзүп аткан жекеме жеке Бекмурат Садыров кайрадан четинди командасынан, Акыл Сагынбеков болсо Ал Каната командасынан. Улак үчүн күрөш жогорку деңгээлде. Бекмурат Садыров бул жолу Улакты каршылаштан биринчи болуп эңип алды. Жана азыр Бекмурат Садыровда жакшы мүмкүнчүлүк бар өзүнүн жүрүшүн өнүктүрүүгө. Бирок ошол эле мезгилде чоң бир коргонууну азыр Ал Каната командасынын оюнчулары дагы көрсөтүп жаткан мезгили. Бекмурат толугу менен Улактан айрылды. Жабышып атат, анын эми өнөктөштөрү балким азыр кандайдыр бир чабуулга барышы мүмкүн. Улак эле сыртка чыга элек.
уақ менен 7-ші қатар санында ойнап жатқан четінді командасының өтісті Нұрғазы Ұрсланбек ұлы. Нұрғазы бәлкім өзінің өнөктөштөрүнө да от көрүп бериши мүмкүн. Азырынча анын жанына келип көмөктөшүп жаткан Санжар Идрисов болууда. Жыйынтыгында жок. Бул жерде азыр Алкан Ата командасынын оюнчусу Улакты тартып алды. Мен билгенден бул Мурат Бейшебаев. Мурат Бейшебаев ылдамдык менен бара жаткан мезгилде Мурат Бейшебаев мындай мүмкүнчүлүктөрдү текке кетирбейт. Оңой менен бир атаандашын жазгырып өттү, экинчисин дагы жазгыр өтүүгө аракеттенүүдө. Бир жолу мынакей узартып чабуулду узартып келүүгө артка жөнөдү Мурат Бейшебаев. Кайрадан жакындап келе жаткан мезгили тайгазанга, тайгазандын түйүндөгү роль абдан бир жогорку деңгээлдеги кылчайнаш болууда. Эки оюнчу азыр аракетин көрүүдө, бирок четинди командасынан коргонуудагы оюнчулар өз учурунда жардамга келише алды. Азыр эми чоң бир додо Улакты талашып жаткан мезгили. Жыйынтыгында ким Улакты тартоларын азыр айтуу мүмкүн эмес. Ой, Улакты күтүлбөгөн жерден азыр четинди командасынын оюнчусу тартып алды, бирок атынын ылдамдыгы деле жакшы экен. Анткени менен алдыдагы коргоочу өз ишин жогорку деңгээлде аткарды жана Улак жерге түшүп калды окшойт. Жанда эмеспи? Андай эмес. Алкан Ата командасынын оюнчусунун карамагында Улак азыр сыртка чыкпаса өтө жакшы мүмкүнчүлүккө ээ болгону турат. Байкай туралы жакшы. Алкан Ата командасы чабуулга барышы керек азыр. Бирок эми гана башталууда чабуул, али кандай өнүгөөрүн биз айта албайбыз. Бирок жаман эмес, жакшы эле бара жаткан чагы азыр. Коргонууда четинди командасы жаман эмес, бирок мынакей ага карабастан Улак ыргытылган. Калыс эмне деген чечимди чыгарды? Ай кайран эмгеги май жакшы эле бар. Жок, калыстын чечими боюнча Улак эсептелинбейт. Эмне деген гана эмгек чындыгында. Бирок ошол эле эмгек четинди командасынын коргоочусунда дагы бар. Аны унутпашыбыз керек. Азыр болсо Улак жерде Алкан Ата командасынын оюнчусу эңип алууга аракетин көргөн. Дагы да болсо көрөт. Улак көбүрөөк жатып калды окшойт жерде. Эми биз жеке чыгуу эрөөлүнө ортоктош болобуз. Азыр эми кайрадан эле Бекмурат Садыров чыгышы күтүлөт. Алкан Ата командасынан айта албайм ким чыгаарын, себеби Алкан Ата командасы ар бир жекеме жекеде ар кандай бир оюнчуну, башка оюнчуну чыгарууда. Балким азыр ортого Кененбай Өмүралиев чыгышы мүмкүн. Жок, Кененбай Өмүралиев эмес бул. Байкай турган болсок Алкан Ата командасынан Акыл Сагынбеков чыккан экен. Ал эми шахмат менен Бекмурат Садыров четинди командасынан ортодо. Жакшы шахмат дагы бул мелдеште өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүдө. Чындыгында ал биринчи беттеште жакшы ортодогу ат экендигин бизге тастыктап бере алды шахмат. Балким жакынкы келечекте четинди командасынан бул оюнчуну, бул оюнчу атты эми башка клубтар сатып алышы дагы толук мүмкүн. Четинди командасынын бир минус жери деп айтсам болобу, бир ушул жаман жагы негедир бири бири менен пас алмаш албай жаткандыгы болууда. Улакты алмаш албай жаткандыгы болууда. Натыйжада көп нерсе Шамдагер чапкан атагандай болбой жаткандыгын көрүүдөбүз. Азыр болсо Алкан Ата командасы кайрадан жүрүштү өнүктүрөт. Бул жерде 4-чү номердеги Азамат Шабданбеков. Азамат Шабданбеков толугу менен атаандаштарын жазгыруу өткөндөй болгон, бирок толук жазгыруу өтө албаган экен. Азыр кайрадан Азамат Шабданбеков акырындык менен болсо дагы жакындап келүүдө.
тайғазанды көздөй. Так, чечичи. Эчкандай өзгөчө окуяны биз көрө алган жокпуз. Санкен менен дагы бир жолу узартып чабуулду уюштурууга аракетин көрөт. Негизинен узартып ушинтип өздөрүнүн жарым аянттан чабуулду уюштурган командалар аттарынын ылдамдыгына көбүрөөк ишенишет. Бул жолу күтүлбөгөн жерден ат өзү эле сыртка чыгып кетти. Эми бир аз эле чыгып кетти. Жана биз жекеме жеке чыгууга ордоктош болобуз. Талаанын ортоңку бөлүгүндөгү тегерекчиндин ичинде азыр жекеме жеке чыгуу ирөөлү орун алат. Келиңиздер тааныштыралы, кимдер чыкты? Бекмурат Садыров талашсыз түрдө жана Акыл Сагынбеков чыккан экен. Ооба, Акыл Сагынбеков менен Бекмурат Садыров, кайрадан эле Бекмурат Садыров. Четинди Бишкек командасы жерден көтөрүп алды. Жекеме-жеке улакчысы жерден улакты. Садыров Бекмурат. Четинди Бишкек командасы. 9-чу номердеги Бекмурат 96-чы жылкы. Мыктылап ортодон чекке басты. Азыр улакты эми болсо Бекмурат Садыров өзүнүн өнөктөштөрүнө өткөрүп берүүнүн аракетин көрүшү керек же өзү деле чабуулга чыкса болбойбу? Билбейм, түшүнбөдүм. Шахмат ушунчалык ылдамдыгы жок атпы же Бекмурат Садыров өзү чабуулда жакшы ойной албайбы? Билбейм, мен ушул суроолорго жооп бере албайм азыр. Анткени менен четинди командасынын оюнчулары кайрадан улакты тартып көрдүк. Азыр болсо улак жерде ойлонбостон улакты эңип алууга аракетин көрүш керек. Жакшы колдун учу менен тийгизип таштап койду. Азыр Бишкек командасы жерден улакты кайрадан кызыл менен алды. Улакты эңип алды. Жакшы бир чабуулчу оюнчусу улак менен кийинки жүрүштү өнүктүрүүгө даяр болуп жаткандай. Жакшылык Ошойматов. Ошойматов жакшылык улакты жакшы эле басып алган. Бирок алдыда Канада командасынын оюнчулары азыр ишенимдүү түрдө коргонуп жаткан учуру. 8 мүнөт убакыт калган мезгил. Эсеп 5-2. Үчүнчү таймда командаларда жакшы мүмкүнчүлүк болду. Айрыкча Канада командасында дээрлик салым болгон. Анткени менен эсеп сандары али өзгөрбөй турган учур. Балким азыр өзгөрүшү мүмкүн. Улакты чыгарды, бирок абайлаш керек. Өзү тайгазанга урунуп кетсе анда чындыгында улутту жаракат алып калышы мүмкүн. Улак азыр жерде. Ким биринчи эңип алат? Алканата командасынын оюнчулары азыр улакты биринчи болуп жерден алчудай. Жок, бул жерде биринчи болуп улакты азыр четинди командасынын оюнчусу алган. Анткени менен мыктылап баса алган жок такымга жана дароо эле алканата оюнчусу улакты тартып алды дагы өзү чабуулга чыгууга аракеттенип жаткан. Нургазы четинди Бишкек командасы Нургазынын оң такымында улак. Эми жан жөөкөрлөрү өнөктөштөр. Алканата командасынын баягы чабуулдук 13-чү минутта курчтуулугу, чабуулдук мыктылыгы эмнегедир ушул 3-чү таймда көрүнөр эмес. Тескерисинче мына барган сайын азыр четинди командасынын оюнчулары жакшы аракеттерин көрүп жаткан чагы. Улак сыртка чыгып кетти. Дегенче болбой эле аутка чыгып кетти. Чечүүчү 3-чү таймдын 14-чү минутасы кетти. Кайрылгыс мөөнөттөр кетти. Эсеп
5-2 эсебинде азырынча алган атта 5 мүнөттө убакыт калды. Дагы да болсо азыр эсеп 5-2. Четинди командасы акырындап өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнөн айрылып бара жаткандай, бул беттеште утуп чыгып болгон мүмкүнчүлүгүнөн. Ал эми алган атта командасы көп тиле чабуулга баягы бел байлабай калды. Алардын башкы максаты ушул эсепти болсо дагы сактап калуу. Эмнеси болсо дагы жеңишке жетиш керек. Плей-оффто урматтуу мекендештер канча упай артыкчылыгында жеңишке жетишесиң, ал эч кандай мааниге ээ эмес. Андай мисалы ири эсепте же болбосо минималдуу эсепте жеңишке жетүүдөгү айырмачылык бул болсо тайпалык баскычта орноларын белгилеп коюшубуз керек. Футбол термини боюнча деле футболдун жобосу боюнча деле киргизип өткөрүп алган жана киргизген голдорунун жыйынтыгы боюнча мыктылар аныкталып калат көп учурда көк бөрүдө деле ошондой. Азыр болсо мынакей жакшы убакытты тартып алды. Дагы чындыгында шахматтын ылдамдыгы өтө жай экендигин көрдүк. Эгерде шахматтын ордунда башка ат болгондо азыр Бекмурат Садыров убакытты менин оюмча таштамак, анткени менен дагы бир мүмкүнчүлүккө ээ болду. Ыргыта алабы? Жок. Алкан ата командасынын оюнчулары өтө жакшы коргоно алды. Эми шахматты даярдаш керек экен чындыгында. Чабуулга дагы бир аз болсо чуркап койгонго. Азыр мисалы башка ат болгондо менин оюмча Бекмурат Садыров убакытты таштаса керек эле. Анткени менен шахматтын өзүнүн иши бар. Ал жекеме жекеде бул аттын, бул аргымактын баягы күчтүүлүгү, курчтуулугу оюн жүрүшүндө байкалууда. Эми келиңиздер кайрадан жекеме жеке чыгуу эрөөлү орун алат азыр. Оюнду ортодон жалгаштырабыз. Ошол эле шахмат менен Бекмурат Садыров чыкты. Кайрадан эле Бекмурат. Көрүп турабыз. Ал эми ага каршы азыр 11-чи номердеги Акыл Сагынбеков ала арча менен чыккан. Акыл Сагынбеков жаш оюнчу. Ал эми четинде командасынын бүгүнкү беттеште аты көп айтылган жекеме жекеге чыккан улакчысы бул Бекмурат Садыров. Ал 1996 жылкы оюнчу. Бүгүнкү күндө 23 жашта жаш оюнчу. Чындыгында көрүнүп турат анын жаш оюнчу экендиги. Анткени менен азыр жерден улакты эңип алууга Акыл Сагынбеков мүмкүнчүлүк тапты. Эми Акыл Сагынбеков бир чимирилип, бир айланып, андан кийин кандайдыр бир жүрүштү жасаш керек. Убакыт өтүүдө. Акылбек Сагынбеков азыр чабуулга бара жаткан мезгили өзүнүн өнөктөшүнө дагы өткөрүп берүүнү жасады. Эми балким жакшы жыйынтык болушу мүмкүн. Бир жолу буга чейин Мурат Бейшебаев улакты таштай албаган болчу. Анткени менен бул жолу эсеп сандарын 6-2 өзгөрттү дагы. Ушул жерден эле оюнду бүтөрүп туруп жеңишти алкан атага берип туруп аларды кийинки баскычка чыгарып коюуга толук баягы логикалык жактан алып караганда укугубуз бардай, бирок албетте жобоо боюнча оюндун жобосу боюнча, көк бөрүнүн жобосу боюнча кандай гана эсеп болбосун толук 3 тайм 20 мүнөттөн ойнолушу керек. Кандай гана эсеп болбосун, мейли 100-0 болуп калсын, мейли 25-0 болуп калсын, мейли 32-0 болуп калсын, айырмасы жок. Ошол эле мезгилде 1-2, 0-1 эсеп катаса дагы толук 60 мүнөт оюн жүрүшү керек. Эгерде тең чыгуу орун алып кала турган болсо, анда жобого ылайык биз кошумча овертаймга ортоктошуп болобуз. Биз белгилеп коюшубуз керек, овертайм бул алтын упайга чейин оюн. Ким 10 мүнөттүн ичинде алтын упайды таштап кетсе, анда беттеш ушул жерден жыйынтыкталат. Эми голден скор деп алтын упай үчүн күрөш деп деле айтуу мүмкүн эмес. Ал нерсени биз тууралап овертайм деп айтышыбыз керек, себеби эл аралык терминде ушундай овертайм деген сөз бар, спорттук термин. Ал эми алтын гол же болбосо голден скор болгондо
сөзсіз түрде анда айырмасы жоқ, онын өт емес, бір саат, екі саат ким бірінші улақ салмайынша ойнош керек болады әлі. Себебі спорттық олимпиадалық емес, ұшыл бүткіл дүниелік спорттың өкілдері ұшындай ережелерді шағылы шығаршып болған. Азып болсам, әкей ұлақты жерден еңі алған бұл четінді командасының ойыншысы Бекмұрат Садыров. Жақшы Бекмұрат Садыров. Бұл жолы Тайғазанға түс алып бара алған жоқ. Бәлкім Эми Бекмұрат Садыров өзінің мақсатына жетер шығар дейін шекте. Жоқ, дағыда осы Бекмұрат Садыров ұлақты таштай әлек. Бірнесе жолы бұл ойыншы Тайғазанға жақында барды. Бір, стоп! Ақырқы секундаларда олған оқия.